Боордошторубуз менен бүгүн кээ бир иштерде, маселелерде чогуу болуп, аркак болуп, ар дайым бири бирибизге жөлөк болуп. Урматтуу мекендештерим, кошуна деген бир границаны тосот экенсиң, кошунаңдын тобугу кирип кетпесин, эшеги кирип кетпесин, бир айбаны кирип кетпесин дейсиң да, границаны тососуң. Кээ бир маселелер бар, урматтуу мекендешим, границаны жаап коюптур, ал ачып коюптур же суу бербей коюптур, биз суу бербешибиз керек. Кээ бир маселелер да ушундай да, урматтуу мекендешим, ойлонушубуз керек, кенен ойлонгонду билишибиз керек. Биз карасаңыздар, казактар, кыргыздар, өзбектер эч качан сүттү саткан эмеспиз, кошунага бекерге бергенбиз. Бир жакшыраак тамак кылып койсок, кошунага бири бириге бекер эле бергенбиз, урматтуу мекендештер. Азыр бир аксакал менен, казак аксакал менен сүйлөшүп отуруп, ошолорду айтсам, «Ооба, уулум, сен туура айтасың», — дейт. Чындыгында, урматтуу мекен, биз кичине кичине байкап калдык баягы тамак бергенди, бекер тамак бергенди. Мен ошол ата энем ошентип кошунага алып чыгып бер дегенде же кошунабыз алып чыкканда күбө болот элем мен. Бир уй бошонуп кетсе же уй тарап кетсе, качып кетсе, бирдеке болсо, жоголуп кетпейт эле. Ошол уйду айылдаштары, кошуналары көрүп калгандары алып келип, сарайына камап коюп, «Бул кимдики?» — деп жарыя берет эле. Бир той кылабы, маареке кылабы, бирдеке кыла турган болсо же университетти бүтүп бир студентти баласы келе турган болсо, алыстан бирөөсү келе турган болсо, аларды күтүп алып, кошуналары ошол жерде бирөөсү самоорун болсун, бирөөсү казанын болсун, бирөөсү бирдекесин алып чыгып, ошол жерде жардам берет эле, кызматын кылат эле. Бүгүн Казакстан менен, Өзбекстан менен, Тажикстан менен, Кытай менен бул биз ар дайым кошунабыз, мамилени туура кылышыбыз керек кошуналарыбыз менен. Мен кичинекей кошунадан чоң кошунага чейин алып келип атам маселени. Суу маселесинде, электр энергиясы маселесинде, ар кандай маселелерде чогуубуз, биргебиз, бир жердебиз дегени. Анан сенин тилиң кичине башкачараак, сен башкачасың, башкачасың деген, башка башка деген нерсе башыңды жарат, урматтуу мекендешим. Башка деген токтотушубуз керек.